Мына, Боингдей эле көрүнгөн өспүрүмдүн арасынан өзгөчө болуп көрүнгөн бүгүн Кешада бир чоңу бар экен. Мына ушул чоңуну азыр маалыматын сиздерге мен тартып алып берейин. Мындан кийин дагы бир улактын жакшы аты бар дейт, ал аттын дагы маалыматын алып берем. Буга чейинки Эликсурдун линиясын, Эликсурдун укасыны каяка сатты, аны дагы сурап тактап берейин. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталыңыз, лайктан басыңыз. Мындай болгон азыр заман чоңдук болуп атканда, заман талабына жооп берген чоң жылкы издегендерге таратып өтүңүздөр. Бүгүнкү чыгарылыш Жергетал жеринен, Капаш балбандын үйүнөн, Кеша палбандын өспүрүмү жана бир аты Боинг 5 жылдыздай эле көрүнгөн бул өспүрүмдүн маалыматын баштайлы. Кеша, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Карим. Кандай, ден соолук жакшыбы? Жакшы, Кудайга. Багып атасыңбы өспүрүмдөрдү? Секинде, Кудайга. Бүгүн эки ат чыгат экен, э? Бүгүн эки ат чыгат. Биринчиси ушул өспүрүмбү? Ооба, өспүрүм. Мунун маалыматын бере берели. Маалыматы боюнча жашы көпкө 3 жаш болот. Кунан азыр аталышы жазга 3 болот да. Оштон келген таги түгү мынандай урук, кандай урук дештен алысыракмын чындыгында, эми билбесең айта албайсың. Боюнун бийиктиги 1,65. Тарбиясы өтө зор, Кудай кааласа, 100%. Минги болуп. Минги болуп, башка болуп, жеп ичкени, ден соолугу, буту колу баары таза. Өтө күлүк. Аралаштырып көрдүңбү кичине? Кичине теке улактарга неме кылып, сонун кылып баштап үйрөтүп койдум. Ал жагынан эч кандай неме жок. Анан буну өзү үйдөгү мал эле, алиги энчи кылам деп аттым эле. Чындыгында кичине зарыгып калып эле сатып атам. Анан башкача алигидей неме ойлор туура неме болбосун. Сому боюнча 5000 доллар. 5000 доллар. Ооба. Жакшы. Анан өтө жейт, ооба. Мындай кээ бир адам кандай экен, мындай экен деген бир көрүнүшү мүмкүн, бирок өтө коро. Жеп ичкени, немелери зор. Характери жоош. Ат бат байлайсыңбы же бала чака карайбы, башкабы. Баскан турганы хам сонун. Эми өзүң көрүп турасың. Дагы башка эмнесин айтабыз? Ошо. Анан Ден соолук, буту колу зор. Буту колу, ден соолугу баары зор. Үстү кандай? Үстү өтө сонун. Узун экен, бурулганда кыймыл аракеттери кандай? Кыймыл аракети өтө сонун. Сонун. Корпус целый бурулат, баягыдай мойну бурулуп аркасы кала бербейт. Субагай узун экен, э? Ооба. Анан эми бул жаш бал. Ошондо жазга быштыбы? Жазга 3 жаш бышты болот. Азыр эми биздин эсеп элеги айтышыбыз боюнча кунан да эми. Анан мына көк чыгып май айларында буюрса бышты болуп 3 жаш болот. Жакшы экен. Эки тиш. Анан жанагы баткендик палбан ака айтмакчы, азыр мен шамдын ортосунда туулгандар деп, эми ошолорго насап берсин да. Анан андай, ооба, андайларга биз көңүл эле бурбайбыз. Ийтире берет, кербей жүрө берет дейт го. Ооба. Бирөөнүн малы тууралуу жакшы сөз жазалы, жигиттер. Ооба. Жакшы экен. Мен бар жогу Алладан эми, Кудай кааласа, ушу элге салып бир эл тараза элсинчи. Насип буйруп неме болсо, ушу бирисине беребиз да буюрса. Жакшы экен. Ошо. Кеша, мен буту колун тартайын анда. Каймана атыны кандай деп аттың? 5 жылдыз. 5 жылдыз. 5 жылдыз, бирок чындыгында 5 жылдыздай эле көрүнгөн, аябай бийик да, субагай да экен, э. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Буга чейин бир аз аралаштырып, тек улактарга дагы түшүнүк пайда кылып койдум дейт. Аракет кандай мындай? Өзү. Өтө сонун, Кудай кааласа. Чуркаганда эми өтө ылдам. Чуркаганда ылдамы, арышы чоң болсо керек, а, узун экен, а? Арышы сонун. Кетет. Жакшы. Мына бул. Үнгө эми үйрөнүп калдык кыйкырганда. Өзүнчө бастырып кетип, ат кыйкырып айдап мындай неме кылам. Ат тарбиялаган адам ушундайсың да, бирөө алыстан көрсө бул айныганбы дейт. Кетип ат эле кыйкырып жүрөсүң го. Жакшы экен. Анан Кеша, өткөнкү Эликсурдун линиясы укасын эмне кылдың? Эликсурдун укасын ачыга кетти. Сатты, Кудай кааласа. Баласы үйүнө алып кетти. Ошо. Касымдар алып кеттиби? Неме? Тын алды. Ошо Касым Ак-Тоого кетти, мага чалышып тактады. Эликсурдун укасы андай мындай Сураттын баласы деп. Өзү көрүп билип жүргөн экен, билет экен полный историяны. Эми адамдын колуна барды да, жана Кубат, Касым, келечек дегендер бар. Ол улак тийсе жанын сурайт алар. Үйгө койгон үйрөн кылабыз деди. Нерсе сонун болот дедим. Ошондой деп жакшы ниетти алдым деп неме кылды, жакшы ага да насип кылсын. Сени дагы сыймыктана турган ат болсун ошоң. Кудай кааласа, ой, көргөн жерде бир рахмат айтып жүрсө жакшы да. Жакшы экен. Себеп эле. Мен анда жакындан тартайын 5 жылдыздын. Бирок чоң экен, эй. Чындап, а? Туяктарын карачы, алдыда кара омуроо туяктары. Анау арка жагын тепсеткенсиңби? Жок, буну өткөндө кесип алдым немелер. Кесип. Артқы жактары, ичкери жактары, бели. Кеша, ошол жака айдачы, арт жагын тарталы. Жерге талда кар жаап атат бүгүн. 94 немелердин улагы болду, кайта бер. Оңго, солго кайрып көрсөтүп койсоң болот, Кеша. Бирок чоң экен. Бир кол ат кылам дегендер көрсөңөр болот. Азыр эми Россияга барсаң деле, башка жака барсаң деле алыш кыйын го чоңун таап. Бул Кеша эми ушинтип издеп таап, өзү да атка түшүнөт, алып келип тарбиялап сатып атат. Буну өзү энчи кылам деп аттым эле дейт, дагы бир нерсе керек деп алыш керек, ошого сатып атам деп атат. Ушундай, туугандар, колдон келсе жакшы сөздөрдөн жазып, лайктан басып, каналга катталып кетиңиздер. Кийинки атыны улактан тарталы дедим, дагы бир улактын аты бар дейт. Анын бүгүн улак болуп атат, улагын көрөлү деп, анысын улактан тартабыз эми, кудай кааласа. Мен да колдон келишинче жакшыраак нерселерди элге жеткиргенге аракет кылам. Макул, ошо ылдый кой, барып бир кое берчи. Эмени алмаштыргыча чаба бердиң да, болду, кайт ошол жерден. Айда жогору.